баарыбыз альхамдулиллях намаз окуйбуз баарыбыз арам нерселерге барбайбыз эми биздин ортобуздагы жарыш зикирди ким көп кылат зикирди ким көп кылат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткандасбка ал мн л я расулла мал ма муфаиун муфарридундар өтүп кетти деген пайгамбарыбыз айтты алар ким дегенде алланы көп естеген эркектер алланы көп естеген аялдар алланы көп зикир қылған эркектер алланы көп зикир қылған аялдар бұлар бардығынан алдыга өтіп кетет деген ошон үчүн иншааллах түнүбүз дагы зикир менен күндүзү дагы зикир менен түндөсү дагы тоба кылайлы күндүзү дагы тоба кылайлы түндөсү дагы алладан кечирим сурайлы күндүзү дагы алладан кечирим сурайлы биздин түнүбүз Тоба менен зыйнатты алсын да биздин түнүбүз алланын менен кооздолсун да соопторубуз дайыма таразабызды ойлап тұрай жүрөлү Менің екі таразам бар оң жақ сол жақ дайыма ошол таразамды жақсы иштер менен толтургандын пикиринде болоюн аракетинде болоюн күн сайын гүн сайын Тақуалық иман менен алла таалам бекем қылсын күнөөдөн сақтануға күн сайын әрекет керек сооп іштерді қылуға күн сайын әрекет керек Алымдар, шейх саади рахматуа айтады бұл дүниеде сүннөт менен жашаған адамдар амандықта дейді. Амандықта дейді акыретте ким бейшке кирсе аман бул дүйнөдө ким сүннөткө кирсе аман дейт да акыретте бейишке кирген адам ал аман ал болду Бейшке бир кирдиби ал кайра чыгарылбайт ал а дозокко кирген чыгарылат ыйманы болсо күнөөлөрүнө жараша жазасын алат бирок чыгарылат бейишке кирген чыгарылбайт ал түбөлүктүү амандыкта апат болду бактысыздык кыжалатчылык оору баардык нерсе жок андабл ошонтип айтат ким бейишке кирсе аманда болгондой эле ал бул ахиретте эми бул дүйнөдө болсо ким сүннөткө кирсе амандыкта дейт сахабалар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын сөздөрүн кылган иштерин аа баардыгын акыбал ал эмес адат жөн эле адатын да жакшы көрөт да бир гана эгерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламга өзгөчө болбосо эле бир жолу пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам үзгүлтүксүз орозо кармай баштады миал деп коет муну сахабалар дагы алар да туурап үзгүлтүксүз деген ооз ачпайт да орозо ооз ачпай эле кармап кете берет ифтар жок саарлык жок болду кете берет сахабалар дагы саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир көргөнүн укканын жасайт эле да сизге бизге окшош эмес ойланып ойлонуп деп депчи қандай болобу болбойбу деп алар жок айтады сахабалардың дінінде ушул маалым болады дейді алар пайғамбарымыздың айтқанын қылғанын көріп ойланбастан тұрып күтпестен тұрып сразу атқарады эле ошондой кылып туруп эле булар дагы күтпөстөн туруп эле орозо кармай баштады да э пайгамбарыбыз айтты койгула силер деди сиз кармап атасыз го деди <соқ> мен кармап атканым менен силер билбейсиңер да менин роббум мага суусундук берет деди а силерин а көзүңөр көрүнбөйт да ал мага тамак берет деди ал анан а деп а бул пайгамбарыбызга өзгөчө үммөткө эмес үммөткө тиешеси жок кайсы иш қайсы иш амал пайгамбарыбызга өзгөчө болсо ошону эле сахабалар кылбайт эле калганын аллаху акбар адаттарына таштабайт эле пайгамбарыбыздын адатын да таштабайт эле кээ бирлер айтып коюып атпайбы эулэми сүннөт да депчи охо сүннөт ал жеңил нерсе эмес акарат кылуу чыгып калат сүннөттү аткарбай коебу э и мейли акаарат деп кемсинтүү да шылдыңдоо бир адам мисалы сакал кое жакпайт бирөөгө мейли бирок сакалды шылдыңдабаңыз бир адам кое едесе жакпайт ага мындай эле өзү мындай жүдөмүш көрүнөт сапсайган көрүнөт дагы бир нерсе эми өзүнүн эми кыялында ар кандай да ошентип мындай эмеси бар да кандай десем мындай жийиркеничи бар да сакалданчы макулбу бирок пайғамбару пайгамбарыбыз саллаллаху ва вассаламдын сүннөтү экенин билип жиркен а бұл уже чатак нерсе табиғаттан жеркені жиркенич емес. эмес жеркені жиркенич бул чатак аны акарат кылуу чатак да ошон пайғамбару пайгамбарыбыз саллаллаху ва вассаламдын адаттары мындай бар да адатусаадат сдатулдат дейт Мұрзалардың адаттары адаттардын мырзалары болот Бадышалардың сөздөрү сөздөрдүн бадышалары дейді. бадышалардын сөздөрү екен экен бадышалары да сөз көп Бадышаларын сөздері дагы сөздердің бадышалары болады екен ошондой эле мына адат, саадат бул адату саадат о улуу адам мырзалардын адаттары бар го алардын алардыкы өзү адаттардын мырзалары болот экен да алард эми сиз кандай деп ойлойсуз пайгамбар мухаммад алейхисалам мырзалардын мырзасы анын адаты кандай дейсиз эми аны мындай көз жумуп кое турган кош көңүл боло турган көңүл бурбай турган нерсе эмес го ә, адаты демек чыныгы пайгамбарыбыздын мухаббаты сүйүүсү анын талабы пайгамбарыбыздын ар бир кыймылын жакшы көрүүдө турат да сахабалар ушунун акысын берген да ошон үчүн алла ыраазы болгон да алардан биз кайра кайра мына сахабалардын эмне үчүн сүйүүсүн айтып атабыз пайгамбарыбызды алар пайгамбарыбызга толук эргешкендиктен толук ээрчигендиктен толук мухамбаттыктан өмүрүн ошого арнагандыктан алла таала аларга ушундай илимдерди ачты ушундай маариф ушундай түшүнүктөрдү ачты аларга алар үммөттүн чырагы болду хидаяттын чырагы болду жөнөкөй болгон жок да бул ошон үчүн иншаалла ар бир күнгө шүгүр кылайлы кечеги күн менен алек болбой бүгүнкү күндүн баласы болойлу Кече өттүбү эми аны кайра эле кайтып келбейт баарыб Жаманды кеше жаман иш кылдыңыз ал деле келбейт жакшы иш кылдыңыз ал деле келбейт ал бүттү сакталды калды андан көрө сиз мына бүгүнкү күндү кооздоңуз ошон үчүн айтат жашоо үч күн дейт кечээ бүгүн эртең жашоо үч эле күн экен да кечээ бүгүн эрте эмне кылдыңыз баары сакталыплду бүгүн бар эртеге күмөн эртеге күмөн азыр ибн омар н сабагына өтөбүзомараужахид рахма айтканэй эртең сен атың қай жерде кажерде тирүүлөрдөнбү өлүктөрдөнбү білмейсің деген да ертеге ертеңгі күні сен қайсы кайсы списогында боласың ба дүниеде же списогында боласың ба сен буну деді көп үмітті узун қылып өзіңді алдап соопторду аз кылып күнөөлөрдү көп кылып кыйналып калба акыреттин сапары узак ашулары бийик бурумдары коркунучтуу ошого жараша азык бекем ошого жараша ибадаттарды өзгөчө фитнанын доорундачы бейкапарлыктын доорунда наадандыктын доорунда күнөөлөрдүн океанында сооптор өтө эселеп көбөйөт такыр жөнөкөй болбойт алла таалам да кайраттуу аллах субханала таала ушунча күнөөдөн сактаныш кыйын болуп атат ошентсе дагы азамат сактанып атат э молодец деп бир эмес онду бер срауким бир жакшы нерсени алып келсе ага он эсе беремин бирок кеп алланын алдына алып баруу жакшы ишти кылып коюу жетиштүү эмес ошол жакшы ишти кылгандан кийин сактоо бузбоо аны этияттап ақырын алла тааланын алдына алып барып ол жақсы иш кылып тұр анан бузуп алса чатак бузганда ей имандулар сіздер ақылды болгула садақа бергениңерден кейін, артынан милдет кылбагыла садақа бергендин сообу силерде қалғанды кааласаңар анда ызаа жеткіріп, милдет кылбагыла болбосо эй ыймандуулар тубтилу силер жокко чыгарбагыла қылған садақаңардың бардығын соопторун текке кетирбегиле эмне білмен, милдет кылып, ол әді ыза жеткіріп. демек <coughs> жақсы амал қылғаннан кейін, ал жоқ болып кетиши деле мүмкүн да жақсы амал қылу өзі тора адам жақсы амал қылу деле оңой емес. жақсы амал қылғаннан кейін, аны сақтау андан да маанилүү аны жок кылып албаш керек Бір жақтан емі жақсы иштерди қылып, екінші жақтан жок кыла ешкі Бұны деп айтпайт бұны бұл жақтан үй сала берсең жақтан буза берсең иә

мээнеттин баардына суу куюу болот да текке кетирүүбол ошон үчүн кылган амалдарды кандай эле жакшы амалдарды кылууну бизге өтө маанилүү андан дагы маанилүүрөгү ал амалдарды сактап алланын алдына алып баруу ким алып келсе амал кылып эле койсо эмес амал кылып менин алдыма алып келсе мына ошого он эседен дагы көбөйтүп бере беребиз ары ошон үчүн иншаллах баарыбыз биз ниет кылалы дуа кылайлы анан канткенде туугандар амалдан айрылат азыр бір каримде бирөөнү кылган амалдарыңардын сообу бар текке кетип атат эмне менен деп атат милдет менен Ұза жеткеріп. бул садакага тиешелүү да намаз окуду рыякөрлүк менен Аллах акбар кетти демек рыякөрлүктөн милдет кылып ыза жеткирүүдөн амалдар текке кетип калат турбайбы мындан башка пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асалам көп айткан ал кандай мисалы бирөөнүн акысын жегенден бирөөнүн намызына кол салгандан мындан да амалдар текке кетет албастык бар го будан да амал буда албастык вообще амалды кырат ал анча мынчасын устара чачты кырганда бир эки үчтү калтырып коебу же кандай шыпыргандай кудум көре албасты хасад деп қояды ушундай кырат деген да кылган жакшы амалдарды бір жақтан кылып атат екінші жақтан кырып атат бұны эч ким акылдуу деп айтпайт ко бұны көре албастык ошон үчүн ошон үчүн көрө албастык менен күрөшүү жихад көрө албастык менен күрөшүү эмне экен жихад була бүгүнкү күндө эң чоң жихад бүгін ушунчалык көрө албастыктар «Я алла я алла я алла я алла бұл мурунтан келген өзі көрө албастык бірінші шайтан мен адам ортасынан басталған башталган шайтан көрө албастыктан сажда кылбай болған қарап карап не эмне үчүн ушундай болуп кетті бұның даражасыде илляха илалла демек тилибизди дайым алла тааланын зикиринде ным өл қармағанда әрекет кылайлы бош убакттарды текке кетирбейли зикир кылып турсак эле шайтан качып тұрады зикир токтоттуң эле баса қалады. сразу жаныңа келе қалады. Арғандай жаман арам ойлорду сала берет мына кандай эле мына деп

бешинчиси деп кээ би төртүнчүсү кандай болсо дагы абуа разиаллах анху алгачкылардан ийман келтирип бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ошондо өзүнүн боорукерлиги менен ырайымдуулугу менен айтат эле иман келтиргендерди ай азыр ыйманыңарды ачыктабагыла эмне үчүн ушу бир зыян тартып калбасын жаман болуп калбасын деп себеп дегенде коомчулук ширкте куфрда күнөөдө эми түшүнүп түшүнө элек азыр Abu Zarra'dan bunu okkandan kendi. Ya Resulullah yok dedi mi? Kaban canına varıp. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeder Resulullah. şu canıya kılgandı. Ya. Allah o <laughs> yemez hazır. Hak sözü ayıtalı ve yutur Adaldı, adal diye Aramdı, aram diye alıvay. <laughs> oh, ne dedi? Ayıttı mı? Ayıttı mı? ашшаду алля илаха иллаллах ва ашаду ана мухаммада расулаллах ох ал жерде мушириктер баса калды го тепкилеп сауап есі оогонго үшін аббас рази анху келіп қалды э тоқтоғыла деді бұл ғифар деген урудан да силер ертеге шам мамлекетке соодага барасыңар ғифардың жолунан өтөсүңөр падчаыңарды чыгарат деді сілер азыр токтотпосоңор деді эсиңерде болсын деді соода подоң жұмысың бардығы тоқтайды деди ошолордун жолунан өтөт экен да гыфар уурусунан ошонун жолунан өтөт экен анан эсине келишти да бул э туура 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 эртеңки күндү ойлойлу депчи а бул эсине келип аб тура калып токтотпостон дагы ашхаду алла иллаха иллаллах ва ашаду анна мухаммадан расулуллах мына жүрөктү кара мына ыйманды кара ыйман жүрөккө батпай калган да болбосо пайгамбар саллалаху алейхи асалам мага райымдуулук кылып айтқан е бұны айтпай тұр азыр айтпай тұр мен саған айтам саған үкім келет ошондо анан айтасың деп сахий бухарида бараасбар батыр сахабалардан баатыр сахабалар дүниеге чындап хақиқатан дүниеге талақ берген сахабалардын бири ушул дүнүйөнү тепкен да буларды абу зар разаллаху анху абу зар Bu kişi bunday Ya Yuhannas değil. Ya adamlar da kaldı. Ana cundub al gıfari. Özünün adı cundub da. De. Gıfari deyken o şey gıfar deyken urudan bulur. Halummu ila lakhi an nasi as şafiq. E gel gile beri. Boru ker. Cakşılık kalgan bir tuğanın arka. Cakşılık kalgan bir tuğanın. Faktafahun nas faqal. Adamlar gelip korçap. Oro aldı. Ne de vaytarken abuzar dedi. айтты мындай дедикабар бергилечи мен сиздерге бир мисал айтайын бирөөңөр бир сапарды ниет кылсаңар сапарына өзі қанша күндік сапар қанша ұзақ сапар ошоға жараша азык алабы өзүнө керектүү жете турган деп суроо таштады мисалы сиз канча күнгө сапарг кетип ошого жараша чөнтөгүңүзгө акча аласыз да чолпон атага барсаңыз өзүңүзгө жараша канча күнгө барасыз туурабы москвага барсаңыз америа же ушул жерден азыр му сокулукка баргандай эмес да бул демек сапарыңызга жараша азык аласыз сизге керектүү сизге жетишэрлик азыгыңады аласың айтып атат ооба ошондой деди азык аласың өзүңө сапарга жараша азык аласың мындай деди эй кыяматтын жолу бар го сапары бул силер ниет кылгандан да узагыраак бул сен кайсы жака ниет кыласың каяка чилигеби же фижигеби фижи деген күн шыққан жер бул ааламда эң биринчи ошо фижиден күн чыгат каяка каяктагы сапарга ниет кыласың канча күндүк сапарга ниет кыласың кыяматтын сапары андан эмне экенэ андан узагыраак деди Фахуду минхи минху ма юслихуком. керекті нәрселерді алу алғыла, ертеге қайғырып қалу өкініп қалу алғыла, бұшайман болып. Сіздерге ұшы керекті нәрсені алып қалыла. Адамдар айтшты, қолу, ома юсілехуна, бізге керекті нәрселер ғайсы бізді авалы ұздауында тұрғанды. Қол, мұнай деді, хүджу хаджатан ли идамин صوموا يوما شديدا حره لطول النشور. صلوا ركعتين في سواد الليل لوحشه القبور. كلمه خير تقولها او كلمه سوء تسكت عنها لوقوع يوم عظيم. تصدق بمالك لعلك تنجو من عسيرها. اجعل الدنيا مجلسين، مجلسا في طلب الاخره ومجلسا في طلب الحلال. وثالث يضرك ولا ينفعك ما تريده. айтты акыреттин қияматтын сапары ниет кылганыңардан бұл ұзағырақ сапар ошондуктан силерге керекті, жете турган нерсеңерди қамдану алғыла. алар сұрашты, қайсы нәрсе дегенде айтты деді. Емне үшін деди эмне үчүн ажылык чоң қылғыла Так. үчүн қармағыла. кылгылатак орозо харруху өте ұсық ыск болады ғой ыссық күнде ораза қармағыла литулин нұшур қыр. алла тағаланың алдында қиямат күн ертеге тұрғанда қиямат күн алла құранда айтады миғдару хамсина альфасана елу мың жыл бір күндікі кейбір емесінде алла субханала тағала мың жыл дейді қандай болмасын әрбір адамның өзінің ауалына жараша ал өте ұзын күн ошого жараша мынакей орозону кармап кой деп атат үчүнчүсү түндүн караңгылыгында эки рекет намаз окуп кой кабырдын коркунучтугу үчүн демек эртегеөтө чоң иштер алдыда турат ага ажылык кылып кой деп атат так эртеге узак мөөнөт алланын алдында мақшарда турганга туура келет ошого эмне орозо кармап ертеге барыбыз қабырға барабыз кабырдын қорқыныштығы үшін не кылып қой түндө бұл дүниенің караңгылыгында намаз окуп кой тиги кабырдын караңгылыгына сага жарык болот дейт азыр бұл дүниенің қараңғылығында түнү тұрып намаз оқып қойсаң ертеге кабырдын қараңғылығы саған жоқ болады саған жарыгы болады ә. не дейді жақсы сөз айтасымы же жаман өзіңді тоқтатасың ба бұл алланын алдында қиямат күні үшін, ошону үчүн кыл дейт да жакшы сөз сүйлө же жаман сөз айтпай эле кой экөөн тең бул ошо кыямат күнү алла тааланын алдында уулуу күндө туруу үчүн садака бер маалыңдан малың менен кичине садака берип тур мал мүлкүң бар мүмкүн сен нажаат да барсың ийгилик дабарсың дүнүйөнүн кыйынчылыгына

адалды талап кылыш үчүн бир мажлис үчүнчү мажлис сеники болбосун дейт бул сага зыян берет пайда бербейт сен қалағандай мақсатқа пайда бербейтсен каалаганыңа ага айтсаң пайда бербейт демек мажлисти дүнөдө эки эле мажлис мен ойлонушум керек экен так бул акыреттин талабыбы же адал ырыскынын талабыбы үчүнчүсү менде жоқ мына отурганыбыз акыреттин талабы бул мажлис бул мажлис не экен акыреттин талабы альхамдуи барып уктайбыз саарлап адал ырыскынын талабы демек өзіңіз ойланыңыз алла тағала сізге ақыл берген иман берген альхамдулиллах ошон үчүн аа разиаллаху анху айтып атат ай сен отурумду отура турган экөөнү кыл болду карап туруп ойлон үчүнчүсү болбосун деп эскертип атат же акыреттин талабы болсын же адалдың талабы болсун акыреттин талабы же адал адал бул дүйнөдө маша адал жашайлы адал ойлы адал ойлонойлу адал иштерди кылайлы булардын баардыгы айтат үчүнчү бұл экөөнөн башкасы бар го в любом башқасы, экөөнөн башкасы кайсы гана саңа сага зыян берет

сен акыретиңе барадан алдын алдыға жөнөт Сені сени ала тұрған болсын ошол демек отурум дагы экөө эле мал мүлк дагы экөө эле экен бул жерде дагы айтып атат эмне дейтүчүнчүсү сага зыян берет сен қалағаныңа аға пайда бермейді дей кайда пайда бербейт демек ақша таап атам ушуну бир адалдан таап бала чакамды жана ахиретке эмне кылайын жөнөтөйүн акиретиңизге жөнөтүп алыңыз ар бир жан өзүнүн жанын сакташ үшін кыямат күнү талашат бирөө бирөөгө болушкан тиякта турсун карабайт бирөө бирөөгө күйбөйт ал күн ар ким ар жан өзүнүн жанын гана ойлойт куранда алла таала айтып койгон ар жан өзү үчүн талашат Atası üçün, apası üçün, ayalı, balası üçün. Çok çok çok. Siz her bir canı özü için tamaşan. O şu anda bulacaktan imniyeni cennet gömü olsanız barın tavas. Varın tavas. Ölüm teşekkünde adam kıyın algan uçurda iki top kelet Bir top tuğandar, bir top perişteler gelir. Bir top tuğandar gelet. Ay kıyın alıp ay ay ay. келишет туугандар келет аркасынан не кайсы ақшаны таштап қанша ақша таштап атат қанша таштап кетти периштелер келет алдыға не жиберди десе бұлар аркага не таштады дейт экөө экөөнүн маеги болот дискуссиясы болот эки топ биякта өлейін деп жатасың бұлар эко а, -а алдыға не жиберди алдыға не жиберди деп атса бұл арқаға не таштап кетті не таштап кетт ошо эконың ортасында отырасың не таштап кетип атасың эмне жибергенсиң ахиретке экөөнүн ортосундасың эки нерсенин ортосунда болосуң да ошон үчүн бул жерде айтып атат абуан акчаңды экиге эле бөл бири ошол адалдан бала чакаңа экинчиси кандай ахиретиңе болду бирөөгө алхамду бул ахиретиңе дегенди билип коюңуз бей бечарага дагы ошол садака баардык илим алганга алланын жолуна мечитке келгенге сабакка келгенге ушул маршрутка төлөп келген акча барго бул акыретке таксыр ниетиңизди тууралап коюң болду бензин куюп келип атасызго акыретке булэ алла yeah, деп ойлоп атасызго күрүзда мен жөн эле келип алдым деп уктап конокко чакыргандар көп э жайлоого жатсаа салкында жок э ниет кылып келип атабыз да Manake, үші сөздерді айтіп, Ох, о, қи yуханнас, хирсун, ла иллаха иллалла мынакей ау розилху анху ушул сөздөрдү айтып туруп анан кийин катуу үн менен айтты кыйкырып айттыд угуп алгыла силерди деди мына ач көздүк бар го ушул өлтүрөт ага эч качан жетпейсиңер деи ач көздүгүңөрдү таппайсыңар то есть мындай тойбойсуңар той деген сөз да

акырет дүниені дүнүйөнү таштап таштап койбойт дүние деп кіріп акыретин ұмытып қалып кээ бирлер бар азыр азы бирлер эмес көпчүлүгү дүнүйө деп кіріп дүние керек бала чаканы бағыш керек да фарызда е, ким жоқ деп атат бирок сен емес эмес да ал сен киргендей эмес да туура айтқан. Бірақ, андай сен киргендей эмес ал өзіңді өзүң жөн эле алдабай эле кой да жаралғанын эмне тұрған дүние, бұл сізге дүнүө бул сизге бактысыздыкты алып келе турган дүнйө кайсы дүйнйө сизди унуттуруп койсо алла тааланы акыреттен бейкапар кылса бұл, бұл дүние бәле алып келеді бұл бақыт алып келмейді бұл балээ алып келеді кайсы дүнүө таап атасыз альхамдулилл алланы эстеп акыретке даяр бул буну мактасак болот бул акчаны мактасак болот демек ушул эле мынакей миң сом менен кааласаңыз акыретиңизди куруңуз кааласаңыз бузуңуз тапкан акчаңыз менен демек а мусулман адам бир сом тапкандан бир сом сарптагандан ойлонуп табат ойлонуп сарптайт экен да الله سبحانه وتعالى ورسات بيرجن جول من التوان الله سبحانه وتعالى بيرجن جول غصرتي بيرجن جول غصرتي قرآن ديت خان تورا قرآن يرجس ولا يرجس وار وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض الله أكبر يمني دين كريمة الله أكبر алла таала саңа берген нерсе саңа қанша мал мүлк берди фима акыретти ушу менен куруп ал -ахира". Ахиретті ізден. Ахиретті Ахиреттің талапкері бол Ахиреттің баласы бол алла таала сізге не мүмкіндік берді? Қанша байлық берді? Қанша ден соолук берді? канча акыл берді? канча жөндөмдүүлүк канча бийлик берді канча нерсе буюм берди акыретиңизди куруп алың Алла сізге берген нерседен эмнени изде дейт акыретиңди бул кураны башка Фима өтпөйлү алла сізге берген Сіз жок элеңиз алла берген нерсе бул баардык нерсе алланыкы алла берген Біз Аллаға таандыкпыз ушул ушулар аркылуу не кылып қалды деп акыретиңи изден акыретиңе кур акыретиңи талап кыл эй дүнүөдөн үлүшүңү унутпа бул дүйнөдө жашап атасыңбы ооба денеңи рахаттандыр курсагыңды тойгоз напсиңди таза карма альхамдулилля ар бир нерсенин алейка хақ барнапсиңдин дағы сага акысы бар көзүңдүн дагы акысы бар аялыңдын дагы акысы бар балаңдын акысы бар үлүшүңдү бул дүйнөдө унутпа качан унут деп айтты ислам дини ал бір монахтардын дүнүйөнүн баардыгы үйлөнүп үйлөнүп бала чаканын баарын таштап қойған андай дин емес. Біз ақша тапсак дагы бунубуз дагы дин акча сарптасак дагы дин алхамдулиллах өткөндө айтканбыз алланын жолу пайгамбарыбыз тарийкасы акыретти ниет кылып тапсаңыз бул сизге дин үчүнчүсүн караңыз эмне дейт Evet, ve <laughs> ahsin kama ahsan Allah. Ve ahsin kama ahsan Allah ilayk. Ne Allah sizge ganda cahşlı kıldı. Mahlukun adıyla cahşlı kıl koyar mıyız bölüşüp? Allah sizge cahşlı kıldı. Ahsin kama ahsan Allah ilayk. Kanda Allah sizge cahşlı kılsa siz daha başkalarına cahşlı kıl koyunuz. Allah subhanahu bölüşüp koyunuz. Eşteki oğlu veysin. Sizge cahşlı kıldı. Сізге мүмкіндік берді. А, сізге көп деген, Аллаһу Сіз ошалардан сі, басқаларға жақсылықты қыламыз. Ва ля табғил фасад фи ль-ард. Туғандар, Алланың жері бузуқлық үшін жаралған емес. Онда табғил фасад. Жер бетінде бузуқлық қылбағыла. Бузуқлық таратпағыла. Бузуқлықты ізденбегіле жер бетінде, жер үстінде, жер жүзінде, алла айтып атат бул жер сеники эмес үстүндө бузукулукту издебегиле аны таркатпагыла әділетсіздікті адилетсиздикти тарқатпа таркатпагыла абуа ру анху жана көптөгөн сахабалар деле буну айткан алланы ким канчалык тааныса ошончолук коркот экен ошончолук коркот экен бир процент ба бир процент коркосуң он процент тааныйсыңбы он процент коркот канчалык алла тағаланы жақсы таныса таны ошончалық алладан коркуусу күчөйөт екен да коркпогонду біліп қой бұл алланы танымайды пока алланы танымайды бұл ошон үчүн булар айтат эле аттиң аттиң ошо адам болуп жаралып калганыма өкүнөм деп эртең кыямат күнү кантип жооп берер экенмин дейт ушу бир дарактын жалбырагы болсом ушул жейіліп кете турган дейт эл жөнөкөй нерсе құранда алла тағала аят айтат да мындай дейт инсанга ушундай бир доор замандардан бір доор өткен инсан эске алына тұрған нәрсе емес эле ушул аятты окуганда хазрати умар разилу ану айткан я лайтахатама о қандай аттиң ушуну толугу инсан бақия мааниси ғайра мазкур инсан еске алынбай турган болуп калабыз бизчи унутулуп қаламыз еске алынбай тұрған болса ошондой болса ғана дейді да бұл дегені эртеге Insan болу, Caral кейін, мен инсан болуп жаралғанымдан кейін чоң эсеп бар менден Сұрақ бар менден Шүнші бұл аятты окугандан кейін бұлар ушундай деп айта берет эле де ай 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 деп алладан корккондон алланын алдына бар сұрақты берерден Емне деп убари и хаттап рази бір бир кишини ушул китеп аятты окуганда айтқан. я лайта хаттаммаган иба бир киши ушинтип айтканда ул киши да қаулихи хада

айтқан хазирет абузар розиаллаху анху ертеге қиямат күні деген пайгамбарыбызга ең жақын мен болам деген қандай мунун далили ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам өзү айткан ким дүнүйөдөн өтсө ушундай абалда дүнүйө аны таштаған ошол мага ең жақын болот деген да мунун мааниси мындай дүйөдө өткен ушундай абалда дүнүөгө келгенде кандай келдиңиз де кудум ошондой абалда өтүп керек экен да абузар ошондой өтүп кеткен да дүнүөгө келгенде бирөө бир беш жетин ключун алып келген барбы бирөө же үйдүнбү башкасынбы ыя эчтекеси эчтеке эчтекеси жок келдиңби акыретиң куруп куруп калды дагы эчтекеси жок кетип калды д бул ушундай болгон да ошон үчүн айткан да ушул сөзгө таянып турупчу дүние қайсық абалда сен таштаса ошондой абалда дүниені таштап кой дейт даш мисал болгон алла таалам машаалла ыраазы болсун эртең кыямат күнү учураштырсын э учурашайлыбы ошо кишилер менен ибни умар абдулла ибни умар разияллаху анхума ата бала сахаба бул умар ибни хаттаб ибн баласы болот балагатка толо электе ыйман келтирген кичинекей кезинде атасы менен чогуу хижрат кылган меккеден мединага көчкөн улуу сахабалардан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалламдан ең көп риваят кылган абу хурайра абдулла ибн умар айша абдулла ибн аббас анас разияллаху анху булар өтө көп риваят кылганда ошолордун бири абдулла ибн Умар. сүннөттү карманууда мисалы жок сахаба теңі жоқ сахабалардан десек айтсақ болады пайғамбарымыз қай жерде бут кийим чечсе ошол жерге қай жерде ылдый болуп өтсе ошол жер ылдый болуп өтөт кайс жерге отырып дем алса ошол жерд дем алып өтөт кажерге барып эгерде қажетін бүтүрсө кажети келмесе де ошол жерге барады себептен де пайғамбарымыздың басканын ұшыншалық сүйген өзі мындай екен да лайланын сүйісі боюнча айтылынат ғой э бирөөнү чын жүректен от души сүйсөңчү ошонун айылы деле ити эшегин деле жакшы көрүп калат экенсиң дубалдары ушуга чейин айтылат да ошо сүйгөнүңдүн айылы барго сага бейиш эле көрүнөт да эски дубалдары дагы укмуш көрүнөт да айтып атпайбы ити эшегинен бери жакшы көрүнөт дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейи салам сахабалар канча сүйгөн ошон пайгамбарыбыздын күлгөнү күлөт эле кайгырганда қайқырға кайгырат эле баскан турган бурулган эчтекени калтырбайт эле да ушундай көзүн албай карап турат эле да алардычы эмне кылат екен деп себеп алладан вахий түшүп атат пайгамбарыбыздан чыгып атат нур түшүп атат нур чыгып атат ыя хидаят түшүп атат хидаят шығып атат бақыт түшүп атат бақыт шығып атат аллаху акбар аллах тааланын мээрими ырайымы пайгамбарыбызга жагып атат пайгамбарыбыздан мээрими ырайымы чачырап атат кантип көзді алат анан не көзгө көз салган анан ошон үчүн бул касиеттүү бул сахабалар жалил улуу сахабалар жөнөкөй эмес факых сахабалар имам захид зайиттыкта имам абид ибадатта эми кеп жок кичинекей кезинде ухутка катышам деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассаллам карап баардыгын эле сен кет кеттик дей бербейт эле да ухут казатына барганда карап канча э жашың болбойт экен бар андан кейін, ханда қазатынанан анан катышкан андан кейін, баягы шажарада дағы болгон көп рыаят қылған, Шамға барган ирак басра фарстага жана башка айтат өзүчүон төрт жашта болчумун дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кабыл кылбай койду жизни бар деп койт Мадахаху Наби саллаллаху алейхи ва саллям, Наби саллаллаху алейхи ва саллям би қаулихи Абдулла ибн Умарды мындай деп мақтағанда, не амар рожил Абдулла. Қандай дағы мықты кіші, бала. Лау кана юсалли мин ал-лейл, егерде түнде тахаджуд оқыса деп қойғанда. Ошодан кейін тахаджуд қаза болған жоқ дейді. Бешоқ намазыңыз қаза болып жүреді ғой, біз енді зор жүреміз ғой уйку басып калат кыйналып бир нерсе болып мына факана янам илля қалила ошондон кийин пайгамбар ушул дуасынан кийин түнү аз уктап калган экен күндүз бир аз ибн масуд аз анху айтат курайыштын жаштарынан өзүн қармаған напсисин қармаған ең менмин деген жігіт абдулла ибн аббас болчу дейт абдулла ибн омар болчу дейді

ошол айтат да ма мата ибн умар хатта атака альфа инсан ау зат аллаху акбар миң құл азат қылған екен е же көп дейді миң миңден ашықты азат қылмайынша өлген жоқ дейді демек бір құлды азат қылу қанша ал доғрда баға құлшылықтың доғрда да раб сұрайды ғой бұл. құлшылықтарын адамдар адамдарды да құл қылып

Mim degen tabi'in. tabiinlerde derdi mırzası. Ayet Lahu şahittu li ahad. Annahu min ahlil cennet. La şahittu li abdillah ibni Umar. tabiinlerde de ibni Musayyib degen. Eğer de bir oğa güvelük bere turgan bolsam çu, Beyiştik de. Anda Abdullah ibni Umar'a güvelük bere mi? Düşü beyiştik de. Bunun yemeği Manakip'te ötele göp. 73. Hicri'de dünyadan ötken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Дан кейін, 62 жылдан кейін дүниеден өтті атта. Ошан үшін ұламалар айтқан, пайғамарыздан кейін, о, бұл 60 жыл ұша амалды қармаған, біз аны бекем қармай өз деп, аның амалдары ойынша да айтқан жерлері барды. Қандай ол босын, пайғамарыз Мухаммад алейсалам Абдулла ибн Умарға айтқан. Не деген? Күн фид ау Сен, Абдулла ибн Умар, dünyada bir yolu uçu, musafir katarı olgun deyken de. Karaptır. Kün fi dünya ka annaka garip. Garip deyken. Bir tanış, hiç kim tanı vağan. Jochun. Jochun. Jochun bir musafir. Abi Rusabil. Bunlar yoldan ötkürken yolu uçun ayıttı. Şunday bol gündü Uşul Peygamber Resulullah Aleyhi Vesellem'den o siyatın Abdullah İbni Umar özünün tilimine үммөткө мындай шарктап берип сабах, Қачан кешке жетсен таңды күтпөгүн качан таңга жетсең кечти күтпөгүн кара канимет билгин сен ден соолугуңдан сөзсүз үлүш алгын оорудан мурдаөлүм келээрден мурда жашооңдон үлүш алып калгын пайдаланып қалған. Келіп калат э бат элечи оору деле тез келип калат өлүм деле тез келіп калат ошон үчүн акылдуу адам өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн тез тез пайдаланады жакшы иштерге жакшы иштерге тез тез пайдаланып калат себеп келет да баарыбир А бірін күтіп берсең аға мен саған бірінші келиши мүмкін. Аға кел муну штасаңа ошон үчүн тез тез пайдаланып кал мына абдулла ибн омар ралуану ушул сөзді пайгамбарыбыз айтқанда ийининен қармап айтқан екен эмне үшін. маани берип өте көңілді уксун деп бұның мааниси дүниенің бардығын таштап қой деген емес туғандар бұның бунун ойы қонып, жаша деген сөз акыретке даярдык көрүүдө бейкапар болбо деген сөз дүние ишин қылыңыз назааты Бірок ойго кылыңыз да бейкапар болуп ошого батып кетип акиретти унутуп жоқ, жоқ жоқ, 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 же Жосы ғарип деген ушул өзіңше жашап үмметтің барын таштап қойып о тоого жайлоого чыгып кетип жо ж жок андай мааниде демес андай мааниде демес. муджахид рахматулали абдулла ибн менмен менмин деген шакирти да вот ушуга Aytkan sözü var da. Ya mucahid, e de asbahta, fe la tuhaddis nefsek bilmasa. Kaçan tanga jetsen, sen geçki, geç, geç. Tanga jettin mi? Geçki turalı, özüne nefsin menen süreç böyle koy <laughs> <laughs> de. Geçinde mındağlandık diye kalır. Mınağın içtikleri A Geçki jetsen de. Ve e de amsayt, fe la tuhaddis nefsek bil sabah. Sen geçki jetsen, e de анда напсиң менен напсиңе сүйлөшпөгүн напсиң менен сүйлөшпөгүн таң атқанда не болады алла айтқан болот бұлар қандай ұлы адамдар өткен алла берген өмірді жашады тақсырлар алла берген о өмүрдү жашашты бұлар сексенден ашык кээде ой келет да азыр мисалы бир жыл жашап қойды мейли дагы алла элүү жыл берсін элүү жыл кантип өттү мынам кеч өтөт бе ошондо да жүз берилсе токтоп туруңуз эми экинчиси бирден азыр 50ге чыгып алдыңыз эң күчтүү кезде өттү да эми ушу элүү ошого окшош болот дейсизби жок только оору проблема менен да азыр бирден 50ге келип алдыңыз ден соолукта келдіңіз. Күште келдіңіз. кыйкырсаңыз таш жарат үнүңүз жетет колуңуз жетет ар кандай эми элүүдөн бул жагычы берилсе ошо дагы Біз го азыр жүзді санап атабыз баарыбыз эле Жүзді қойып койгонбуз ушуга барабыз бұйырса деп көп жашайлы бирок мына акыреттен бейкапар болуп өлүмдү унутуп кудайдан жөө качпай өзүбүздүн акыбызды алхамдулилля билип эмне экенибизди унутпай каяктан келгенибизди унутпай эмнеден жаралганыбызды унутпасак эле болды. утук бізде, жеңиш бізде туғандар, еркектерге да аялдарга Емнеден жаралдың қачан жаралдың унутпа болды ушуну унутпа кудай кааласа иншааллах ушул нерсе бизге күч берет акыретти эстегенге даярдык көргөнгө анан айтып атат мындай дейтоорудан мурда ден соолугуңдан пайдаланып қал. ден соолугуңду пайдаланып кал ооруп калгандан кийин болду а сабакка келе албай каласың мечитке келе албай каласың намазы тұру оқи албай каласың орозо қармай албай каласың ажылыққа бара албай каласың куран окуй албай каласың зикир кыла албай каласың жаназаларга катыша албай каласың макулбу бир ооруларды зиярат кыла албай каласың адалдан ақша таба албай каласың ооруп го болду ошондуктан ден соолук баарында пайдаланып пайдаланып бирок эртеби кеч келет бул баары бир эртеби кечпи баары бир келет бир ошондо мурда пайдаланып кал деп атат да аллах таала кайраттуу экен эгерде ден соолугу жақшы учурунда ибадатты өткірген болса, орып қалғанда, андай ибадат кыла да алла периштеге айтат экен келеді. келет ден соолугу жақшы учурунда ибадат кылчу эле го ошондой жазгыла дейді. мына ден соолугуң жақшы кезінде ибадат қылып жүргенсін, ден соолук орып қалғанда андай андай ибадат алла таала периштеге ибадат эле

кабыл кылбай тұрған күн келіп қалып жүрбөсүн кепинди чайнай тұрған күн келип ол алла тағалаға қарағанда мындай кичине ақыл эсиңи мындай топ сүйлө да кээ адамдар бар а мен азыр деп әлі кичине азмас алла таалам ден солық берсе өмір берсе акыл берсе чачырап жарылып тағы аллаға жаман сөйлепші андай көппөш керек андай кутурбаш керек алла алланы жақсы көрбөйт андайды Anday göp gün kuturgandı. Allah yaxşı görməyir. Baylığına, çırayına çirəm be, vəbşə çirəm be. Ha. Vəbşə çirəm bunun barda. dedi? Fa innaka la tadri ma ismu qadan. Mana, mən başında aytdım. Ey Mücahid, ayta din soluğunda din solu Mücahid deyim kişinin adı. rahmetullahi aleyh. Ulu tabiin. Abdullah ibn Umar da айтып атат да сен ден соолугуңдан пайдаланып кал оору келерден мурда жашооңдон пайдаланып кал өлүм келеэрден мурда анткени сен билбейсиң эртеге атың кайсы списокто кайсы тизмеде экен атыңды билбейсиң жердин үстүндөгүбү же астындагы тизмедесиңби сен тирүүлөрдүн тизмесиндесиңби же өлүктөрдүн тизмесиндесиңби сен билбейсиң бейиштиктердин тизмесиндесиңби дозоктуктардын тизмесиндесиң Ya Allah'ın razı kılganların tizmesindesin mi? Ce? Şeytan da razı kılganların tizmesindesin mi? Sen tura paydalan. Ertuğrul bilmesin sen atın kayısı tizmede kendi. Demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözü Kun fi dunya ke anneke garip au abiru sabir. Sen dünyada şu bir çoğu bir tanış, musabır katarı olgun. Degendi manisi, ليس المراد من قول معصوم عليه الصلاة والسلام إنما مراده أن يبقى دائما التيقظ والترقب ليوم الدين والحساب الله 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 دنيا بار بار أشخاص بار تشتاق بقى مرات مس ما نسي من مس ما نسي من ذي كان أو الترقب جزء من يرتجي يسيب مرات وشغو أو يغوا جشان جاشا өзүңө өзүңдү өзүңө өзүң көзөмөлгө алып жаша башканы тиг эле кой хотя бы сен өзүңө жооп бергин дегендей о болдубудемек бул зайыттыктын маанисичи туугандар пайгамбарыбыз айтып атпайбы бул дүйнөдө бир жолоочу андай дүйнөгө берілбегін, дүние сені алдап коет дүнүйөдө зайыттыктын мааниси ушул сен тамақты, киімді, мал мүлк жана башканы ушуну алла тааланын ибадатына таатына жардам алууга иштеткин алла тааланын таатына жардам алууга иштетилбеген тамак кийим кече мал мүлк аны таштагын деген сөз Şunu yani alınızlar <laughs> <laughs> Bu o. Terkül fudul elleti la yusta'an biha ala ta'atillah. Min mat'am ve malbas ve malin ve gayri zalik. Bu dediğinin bundaydı da oğanda. Demek bizim giyimimiz var. Tak, tamağımız var. Mal mülküz var. Uluğumuz var. Uşundan, uşlarla arkalı siz Allah'a başı yüge cerdama alınız da. Allah'ta Allah'a, Allah'ta Allah'a başı yüge şu onunuz Қайсы нәрсені нерсени колдоно албайсызго ошоны ташта ушуну зайыттык деп коет ушуну зохд деп коет аллага баш ийүүгө колдоно албаган нәрсені таштап коюң аны ал сизге пайда алып келмейді зыян алып келеді ал лишний груз көтөрүп жүрө турган эртеге жооп бере турган ибадатта дагы кыскасы айтканда баардыгында